Саламатсызбы? Менин атым Нурия. Бул видео аркылуу мен силерге факторизация жөнүндө түшүнүп берем. Жана алып чыгарылышы жолдору көрсөтүп берем. Баштайбыз. Түгөтүүчүлөргө ажыратуу. Бул бөлүүчүлөрдү алуу факторизациянын алгоритми жөнөкөй сандын бардык мүмкүн потенциалдуу бөлүүчүлөрдүн толук алып салып өстүрүлөсү. Факторизациялоо берилген натуралдык сандык жөнөкөй түгөтүүчүлөргө ажыратуусу. Бир жөнөкөй сан болуп саналбайт. Биринчи жөнөкөй сандар бул 2, 3, 5, 7, 11, 13 жана башкалар. Жөнөкөй көбөйтүүчүлөрдүн ажыратуудагы өтө кыймыл аракети. Биринчи, берилген санды жөнөкөй сан экенин далилдейбиз. Экинчи, эгер болбосо анда болуу билирген жардама менен бөлүүчүнүн жөнөкөй сандар эң кичинекей санын алабыз. Үчүнчү, бул кыймылдарда тыйымды сан жөнөкөй сайга айгалаганча кайталайбыз. Мисалы, 27 жөнөкөй көбөйтүүчүлөргө ажырабыз. Жөнөкөй сан болуп эсептелбейт. 27 2-ге бөлүнбөйт. 27 3-ге бөлүнөт. 27 бөлүү 3-гө барабар 9. 9 3-ге бөлүнөт. Эгер анын суммасы 3-ге бөлүнбөйт, алда 3-ге бөлүшөт. Аны 3 3-ге бөлүнөт. 3 бөлүү 3-ге барабар 1. Биз 1-ге жеткенде процесс бүтөт. 3 бул жөнөкөй сан. Бу да жөнөкөй сандар.